Айкүлдүккө жеткизер оң сапаттарыбыз: берендик, тагдырга таянгандык, тобокелдик, баатырдык, көкжалдык, кыраандык, жигитчилик, сайгашкалык, сандуу жигиттик, жигердүүлүк, жакшы ишке батылдык, чечкиндүүлүк, буудандык, бет алганын бүтүргөндүк, байымдык, чыдамкайлык, каам арабастык, дем байлагандык, беделдүүлүк, кайраттуулук, өзүнө бектик, белдүүлүк, таасирдүүлүк, зар десе баарлык, каркыны сынбагандык, моюнбастык, оор басырыктык, боорумдулук, намыскөйлүк, ат качырбас боз айгыр, салымдуулук, сабырдуулук, алебеттүүлүк, эрте туруу адаты, турмушка эр жүрөктүүлүк, ишке билектүүлүк, тагдырга даңгылдык, жүз жанбагандык, эрдик, демдүүлүк, кайраткерлик, аракеттүүлүк, арымдуулук, калбаттуулук, кербээлдик. Кален Сыдыкова. Шумерлер жана кыргыздар.